Анан бири бирибизге туура маалымат жетип турсачы, азыр WhatsApp деп сүйүнөбүз, баягы связь бар, бирок туура эмес маалымат кетип калганда Жеткирсе, ошол эртең туура эмес болуп калат. Жаман да, кудай деле бар эми мындай. Беш киши менен бизге жеңилирээк болот иштешкенге. Ошол Ошо. Туура эмес маалымат жеткизген болуп калдым да, жанагы айыл өкмөт. 2 километр жолду жасайт деген. 2 километр жолду киргизели Ал деп. киши деле баягы тилек кылыптыр да. Анан кийин мен Буларга жазап берейин деп, киргизейин деген. Жок, сизге туура эле эметилген. Анын ою жакшы болуп атпайбы. Он предлагал, киргизем деген. Кеңеште. Көп жерден киргизтиргенге моментте бербей коюшту да. Ал кишинин үстүндө Бербей коюшту. Ал 31 депутат отурат да. Даже бизге айтып аткан Аскербек Ошо Чөкөрович, депутаттардан бир жерден эмне таап бүгүн туруп келген? 2 километр жасап берип койгулачы депчи, эми биз каяктан табайлы азыр? Асмандан. А мен могу эмени аңдап отурам, аэропорт. Биз ошолордон сурайбыз да, жалбырайбыз. Силерден Далай бизчи Бир жуманын мындай ичинде болуп атат чече да. аласыздарбы? Мына маселебизди биз жакшы эле мирно келип атабыз. Мына баягы тияка чогулдук. Буга чейин канча кайрылууларды, билдирүүнү, түшүнүктөрдү жазып келатабыз. Анан биз деле силер менен тытышып калалы же урушуп калалы деген адамдардан эмеспиз. Ошо биз дагы бир нукка түшүп алган жолун да издеп атпайбызбы. Анан мисалы үчүн келсек эле андай мындай дегенде элди сүйүндүрүп, мисалы үчүн 2 километр жолубузду кудай буюрса жасалган атат, грейдер берем деди, сүрдүрүп жана асфальтты жасатканга тракторун бере турган болуп деп. Биздин эмеде, группада аябай эле обсуждение болуп, бүт баарына элдер активдүү, активдүүлөр аябай көп. Анан мисалы үчүн светтики мынчадан ар бир түтүнгө айланды, ушундайдан төлөгүлө десе, ага деле эл көнөт да. Анткени бюджетти күтүп отуруп алсак, өзүбүз эле убакыт жоюп атабыз элдер. Мына, анан, Бир деле жок турбайбы. Просто бизди уюштурган баш көз болгон керек болуп атат да. Адам мындай руководство керек болуп атат. Эже, түшүндүк, эже. Администрация керек болуп атат. Анан келсек эле баягы Семетей, силер мындай, силер андай, этаж деген бүткөн. Ал жомокто эч ким ишенбей калып, быйыл былтырдын күздөн бери, 16-ноябрда ГКНБга барып түшүнүк жазып кеткенден бери элдин баары, көбү этаж дегендер жер там салып уже аракетин кылып атышат. Жаган баары. Анан мурунку жомогубуздун бизге кереги жок. Мына азыр мына биздин алдыга кетишибиз Мен керек. келген кишилердин баарын мага, менин телефонум тарап кетти, чала беришет, күн түн менден сурай беришет: этаж эмне болду, кайсы этаж? Ушул мына 5 жылдан бери ким келди этаж курам деп? Эч ким келген жок бизге. Конкретный бир инвестор келдиби, мен курат элем, мынтет элем? Жок да, ошентип эле айтып келатпайбы. Мен элдин базары Грант керек. Документиңиз турат колуңузда, эмне кылсаңыз сиздики мынакей, менчик. Эже, мындай да, сөздү чын эле кыскартайлы. Туугандар, бизде да жумуштар көп. Жанагы талаптарга биринчиси, биринчи эле талап, эң чоң талап жана беш киши, силер шайлаган кишилер.